Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн Жалал Абад, Нокен, Момбеков Таштак айылынан мындай эки өспүрүм сатылат экен. Жакшы аттын балдары экен, экөө тең бир аттын балдары экен. Ооба. Экөө тең бир аттын балдары экен. Буларга жүгүрүп турган, жакшы ниетте алып койгон экен. Эми баягы быйыл мал койду эрте тапшырып, бир айдай болуп калды дейт. Алып кирип багып, жемдеп дагы коюптур, сатыш керек болуп калды дейт. Ушунусу карасак деп атканың ушул, бирок бойлуурагы, сөөктүүрагы ямыш экен. 1,5 жаштагы тайлар экен, туугандар. Бойлору монуку 1,40ка барып калат окшойт, мына беркиники. Таза бедени жеп, жем жеп турат экен. Базарга алып чыксамбы, эмне кылсам деп мен менен маслихатташып калды. Короче, если келишсеңер, базар баада деле боло берет экен. Улакка жүгүрүп турган аттын балдары. Монусу пастак бойлуу болгону менен жоон экен, кашкабак. 69ду өзүң бастырдың беле? Добро. Экөөндө тең барбы? Экөөндө тең бар экен. Мынакей, семиз экен. Баалары деле арзан эле коюлат экен. Базар баа деле коюлат экен. 110 000 сомдон кемдери болот экен. Соодалашып, сүйлөшүп, эгер ат кыламын десеңер, ат кыла бересиңер. Мынакей, ден соолуктары, ичип жеши жакшы экен. Жакшы аттын балдары экен деп туруп, макам кармап, 1-2 жыл кармап, мынакей, жаныбар жакшы экен. Могу монусунун башы жакшы экен, узун субагай экен. Могу калтараак экен, бирок курсактуу экен монусу. Балары 110 000 сомдон кеми бар, туугандар. Эгер той топ болоң, наркы беркилерге деле сойсоңор, жарай берет экен. Бирок аги орс, могу тизеси ишик бардайдан аркында. Так, жаныбары ушул, туугандар. Адрести айттык. Балары 110 000 сомдон.